Кыргызстан улттук каупсуздук комитети элдин экс-президенттери Аскар Акаев пен Курманбек Бакиевке издөө жарыялады. Ол кум төргүнүндөгү жемкорлук иши боюнча айыпталып жатыр. Бул тууралуу ошол элдин улттук каупсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев кабарлайт. Онун айтуунча, Акаев президент болгон кезде канадалык компания менен келисим шарт жасасканда заң бузуучулукка барган. Ал Акаевка жемкорлук жасады деген айып тагылды. Сонун катар элдин бурунгу премьер-министрлери Апаш Жумагулов, Өмүр Бек Бабанов, парламенттин экс-спикери Асылбек Жээнбеков жана тагы башка шенеуниктер де осы кылмыштык ишке катысы бар деп танылган. Алайда аталган үч адамга катысты козголгон иштин эскирүү мерзимине катысты айып күчүн жойду. Калган күдүктөр камауда немесе издөөдө жүр. По контору ведется активная работа. Кумтур кенишиндеги иш боюнча тергөө амалдары жүрүп жатыр. Күдүктөрдүн кылмыштык ишке катысы бар деген накты далилдер колдо бар. Тергөөсүнүн нәтижеси канча акча урлаганын да аныктат.